Мындай бийлик Кыргызстанда болгон эмес. Бирок бул бийликтин түбү сөзсүз түрдө анга түшөт. Иншалла. Бул кылмыштар үчүн жазык кылмыш жоопкерчилигине тартылуу эскерүү менен өтүп кеткенине байланыштуу жаза дайындалбасын. Мадумаровго карата колдонулган камакка алуу түрүндө бөгөт коюу чарасы өкүм мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин өзгөртүүсүз калтырылып, өкүм күчүнө киргенден кийин Мадумаров токтоосуз бошотулсун. Юридикалык күчкө ээ эмес деп. Бирок баары бир ошого карабастан өлөлү деп дагы берсеңер чалдырап отурат. Бул жеткен, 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 жеткен деп. Өзүңөр карап көрсөңөр, балдар, күнөөсүз деп табылсын дейт. Баягы эмне боюнча, булар койгон айып боюнча. Бирок күнөөлүү деп эсептеп бериңиздер деген ал логикага жакпаган жакпайчылык. Мындай бийлик Кыргызстанда болгон эмес. Бирок бул бийликтин түбү сөзсүз түрдө анга түшөт. Кеп маселе жөнүндө кетип бараткан жок, кеп Мадумаров жөнүндө кетип баратат. Ушул Жогорку Кеңешке жеткирбей койсок, алып барбай койсок, барбай калса деген. Мунун түбү жакшы эмес. Саламатсызбы, как здоровье? Жакшы, жакшы. Төрт көчө. Яратышыңыз мүмкүн. Кап маңдайын жарып кетип атпайбы. Бул бир. Кайсы шайланган президент болсо дагы мыйзамды бузду, мен муну президент катары тааныбайм деп айтып атпаймынбы. Бул эки.